парфюм, анан автоунаа дагы болушу мүмкүн. Казакстанга Франциядан импорттолуп келгени тууралуу билген кезде оюңа эң биринчи болуп мына ушулар түшсө керек. Ошентсе дагы биз Франциядан гламурдуу болбогон дагы көп нерселерди алып келебиз. Вакциналарды, кан, дары, курулуш материалдары, ар кыл кыймылдаткычтар, радио жана электро жабдуулар, анан албетте керектүү товарлар менен азык-түлүк. Биздин мамлекеттердин ортосундагы товар жүгүртүү көп жылдар аралыгында 3 миллиард доллардан бир аз төмөнкү чекте кармалып турган. Ал эми азыр 1 жыл ичинде ал деңгээлден алда канча жогору көтөрүлүп кеткен. Despite geopolitical turmoil, last year our bilateral trade Геосаясий солгундоо болгонуна карабастан, өткөн жылы эки тараптуу товар жүгүртүү 30% өсүп 4 миллиард долларга жеткен. Бул позитивдүү тенденция өтүп жаткан жылы дагы сакталып келет. Франция биздин экономикага дээрлик 19 миллиард доллар салуу менен биздин эң ири эл аралык инвесторлорубуздун бири болуп саналат. Өтүп жаткан жылдын алгачкы 6 ай ичинде француз инвесторлору тарабынан Казакстанга тикелей чет өлкө инвестицияларынын олуттуу болгон 50%га өсүшүн каттаганбыз. Ошонун өзү биздин мамлекетке ишенимдин жогору экендигин айгиленип турат. Казакстан менен Франциянын өз ара соода экономикалык катышы мамлекетибиз эгемендүүлүгүн алган күндөн тартып жаралган. 1992 жылы элчиликтин иш алып баруусу менен катарлаш экономикалык кызматташтык боюнча өкмөттөр аралык комиссиядагы өз ишин баштаган. Ал эми 2008 жылы эки өлкө стратегиялык өнөктөштүк тууралуу келишимге кол коюшкан. Ошонун өзү товар жүгүртүү сыяктуу эле инвестициялык кызматташтыктын өсүшүнө шарт түзгөн. 15 жылда Франциядан Казакстанга 18. Акыркы 15 жыл ичинде Франциядан Казакстанга болжол менен 19 миллиард доллар инвестиция тартылган. Бүгүнкү күнү болсо биз энергетикада, атомдук өнөр жайда, тоо кен иштетүү, химиялык тармакта, машина куруу, курулуш, аэрокосмостук жана фармацевтика тармактарында маанилүү болгон долбоорлорду жүзөгө ашырып келе жатабыз. Ал иштерибизди өлкөбүздө Alstom, Total Energies, Orano, Vicat сыяктуу 170тен ашык Франция компанияларынын иш алып барып жаткандыгы ачыктап турат. Компаниясынын табысты жумуш істеуі сонун айкын далели. Францияны Казакстандын эң ири инвесторлорунун бири деп ишенимдүү атууга болот. 2023 жылдын 7 айында Эммануэль Макрондун Астанага келүүсү Европанын республикасы Казакстан экономикасына өзүнүн инвестициялык салымдарын андан ары узартууга кызыктар экендигин белгилеп турат. Ошонун өзү 2029 жылга чейин экономикабызга өлчөмдөрдү 2 эсеге жогорулатуу сыяктуу болгон максатыбызды ишке ашырууга талап кылынат. Инвестициялык кызматташтык көз карашынан караганда келечектүү тармактар абдан көп. Аларга агро азык-түлүк сектору, биотехнологиялар, медицина, транспорттук логистикалык тармактар кирет. Биз үчүн абдан маанилүү, бирок өтө эле чыгымдуу келген сейрек кездешкен металл кендерин чалгындоо тармагына топтоштурууга болот. Аталган кендердин саны Казакстанда 1000ге жакын. Казакстан уран өндүрүү жагында дүйнөдө биринчи орунда турат. Европада керектелип жаткан ядролук отундун 4төн 1-нен ашыгын камсыз кылат. Атом энергетикасы Франциянын энергетика секторунун 63%-ын түзгөндүктөн, андан ары кызматташуу үчүн олуттуу келечек орун алууда. Биздин кызыкчылыктар келечекте көмүртектин абага таркашынан нөлдүк деңгээлине жетүүсү тармагында дагы бир багытталган. Франция сыяктуу эле Казакстан дагы ушул тармакта аймактык пионер болуп саналат. Казакстан жана Франция сыяктуу географиялык жактан алыс, менталдык жактан айырмаланып турган өлкөлөр бүгүнкү күнү кызматташтыктын көптөгөн ыкмаларын табышкан. Өз ара кызыгууларын бекемдешип, соода экономикалык, геосаясий өнөктөштүктү бекемдөө сыяктуу башка көптөгөн тармактарда кызматташтыкты арттырууга умтулушат.